Урматту мекендештер, мен Керімбай Қадырмолда Ахматович, профессиям бойынша санитарный врач. Бізден үшін медицина қызметкерлерінің ауырып қалған себебін сенімен ойымды бөлшім келді. Қырғызстанға коронавирус келіше, медицина тармағының толық қамды дайыр мекенін көрсетті. Мұрдағы министер Сыздарахалин, мұрдағы министрі Космас Саревич, анын замы Исаков Төлен Байдалиевич, главный государственный санитарный врач, біріншіден қоңғырын қағыш келгілі. Бұлар жұмысты толық қамды апарған жоқ. Орманды президент айтқандай, бұлар сабаташ қылышты. Вақыт бар әлі, вақыт бар әлі. Ошы вақытты толық қамды бұлар атқарған жоқ. Толық шешілбеген мәселелер емнеден болып жатты? Біріншіден біздің медицина қызметкерлеріне, біздің врачтарға, барды осы бар врачтарға өзі. Емне шешілген жоқ? Бұл защитный спецкостюмдар. Екіншісі экспресс-тесттер, ПЦР лабораторияның аздығы, біздің вирусологтардың аздығы осылай себепкер болды. Андан башка дагы айтарлык себеби биздин ушу медицина кызматкерлеринин ушу коронавируска каршы ушу спец костюмдарды защита костюмдарды кандай кийиш керек эле, кандай колдонуш керек эле, ошону эч ким үйрөткөн жок. Муну ким кылыш керек эле? Бизде департамент госсанэпиднадзор, чогуу, центр особо опасной инфекция бар бизде. Ошо врачтар менен врачтардын арасында семинар, занятие өткөрсө болот беле? Ада болгон жок. Ушун баары себепкер болот пайбы? Ал менин коллегаларым, Чүй токмоктон, Бишкектен телефон менен биз менен кабарлашып турдук. Эмне сураганда, коллегаларым сураганда, алар менен убагында чогуу иштешкен. Биринчи эмне жетпейт? Баары баягы коргоончу костюмдар, защита костюмдар жетпей жатты. Ачык айтыш керек. Эми булар болсо руководство ачык айтканда өзүңүздөр билесиңер. Булардын артынан куугунтук жүрөт. Булардын ар бирөөнүн үй бүлөсү бар. Айтат эмнеси жумуштан алып салат. Ошон үчүн булар ачыкка чыкпай. Айткандан коркушуп мени коллега деп булардын мурда руководителде биз мага телефон аркылуу кабарлашып турду. Мен азыркы министрге Сабыржан Токсоевичке 3 жол жазылдым. Помощник Кутман деген бар эле. Андан кийин главный государственный санитарный врач бар эле мурдагы Исаков ошо убакта иштеп турду эле. Биринчи коңгуроону ошо кагыш керек болчу. Ага дагы телефон аркылуу кайрылдым. Ада жооп болгон жок. Бизде департамент, центр госсанэпиднадзор республика бар. Ага дагы кайрылдым телефон менен. Мен ушу башкы жерден айттым. Мен менен ушу жоголуп, кайсы убакта жоголуп. Эми булар менен жолуккан себеби ушу биздин медицина кызматкерлерин көйгөйлүү маселелерин көтөрүп чыгайын дедим да. Кандай жардам болсо мындагыналык. Мен да өзүм жардам көрсөтөйүн деп айттым. Булардан дагы жооп болгон жок. Бизде бир өзүм баягы санитарный врач болгондон кийин биздин городской санэпидстанцияда менин коллегаларым мурда чогуу иштеген 30'tan aşık bizim meclis kızmatkeli olup kaldı. Bunun sebebi emneden. Bayağı ile zaşitin spes kaçtığına geçip gendi oldu. Bunlar açak açık vatkanda. O şöyle emni zaşitin kaçtım. Bayağı ile yuka kalat, çepçik, maska. Maskası dağı bir can tarzı bir can geçip maskarı oldu. O şöyle ayıbından biz de açak açık vatır. Биздин врачтар чыкканда дагы бир контактты 10-15 жолу жүрүп атты ушу бир халат менен. Ачыгын айтыш керек да. Эми булар калыптырсачы, булардын баары менде ушу жазуу түрүндө бар. Баарсын. Мурун баары ойлобосун баягы мен асмандан алып атты бул сөздөрдү. Анткени коллегаларым ачык айкын айтып атты мага.
Мунун биринчи бизим мына городко сайын сасаны көп ооруп калган себеби эмнеден болду мен эсептейм. Башкы дарыгер Айгүл Бешенайлева бул жумушту профессионалдуу апарган жок. Анткени ачакачып аткан биздин кызматкерлер, мисси кызматкерлер келгенде биздин санэпидстанцияда, үч эшик бар. Сыртынан кирет, ичинен кирет и лабораторияда бар. Булар биздин коллегалар ошол убакта бир эшикти жабып, сыртынан бир эшиктен баары кирип, чыгып жатышты. Ошон үчүн дагы эле ошо санэпидстанцияда, биздин иштеген врачтар контакт кетти, биринин артынан бири кетти. Болгону колдонгон бир туалет болсо, жаңы башталганда дезинфекция болгон жок да биздин санэпидстанцияда. Аны кылыш керек эле. Ошентип эмне үчүн биздин кызматкерлер ошо биринин бири жугуп дагы ошентип ой кетет ошондой. Ошондой эле болду ойлойм мен. Эми ошонун арасында мындай биздин баягы ооруган баягы санврачтын арасында дагы ар кандай маселелер болду. Биздин врач Тургенов Чынара 22-23 жылдан бери иштеп аткан врач. Ал болсо ушу коронавирустун ушу каршы убагында иштеп жүрдү, ашактарда жүрдү. Ошол эле халатты бул 15-20 жолду колдонот деп ушу мына ачык эле сөз болду. Ал ошол убакта симптомду окшоп коронавирустан деп аны үйүнөн ал ооруп калды. Ооруп калып врачтарды чакырып, кийин инфекциянын байын салып кетти. Анализ алганда ПЦР алганда отрицательный болуп чыгып атат. Экспресс тестте да отрицательный болуп чыгып атат. Но аны жетишкен күйөөсү пенсионер. Ал барып жумуштан алып келип атты. Аныкы чыгып атат положительный болуп чыгып атат. ПЦР. Бийди ушу туура туулуп атат. Бул кандайча? Мен сүйлөшүп отурсам айтып атат. Ал жумушка барып келип атты, күйөөсүн алып келип атты. Мында да чоң туура туулуп атат. Эми бизде бул эми министр кызматкерлеринен баягы ССМ-дагы биздин көп врачтар ооруп калды, ССМ-де ооруп калды. Эми алар дагы ушундай эле мен баягы эле бир эле маселе ошо бир биринчиден баягы спешка үстүндө жетип жатты. Эми бул жерде врачтардын айтуусу боюнча ошо коргоончу костюмдарды убагында баарын жетиштүү кылып камсыз кылганда биздин министр кызматкерлери мындай бир коронавирустан азыраак ооруйт эле биздин башка жарандар дагы. Эми биздин врачтар ошо күнү түнү иштеп жатты, өзүнүн баягы здоровьесин карабай биздин ушул ооруп аткан жарандарга жардам берип жатты. Эми жанагы обсервация маселеси боюнча мен бир токтолуп кетейин деп оюм бар. Обсервация. Бизде баягы даярдык убакыт бар эле 2-3 ай дегенде. Ошо обсервация жаткан ошо кайсы здание болобу? Бизде ошонун баарын даярдап, санитар нормага алып келип, биздин ушу ошол убакта иштеп аткан эле. Жана главный государственный санитарный врач Исаков Төлөм Байдалиевич. Ада туура түшүнчү менин коллегам. Ошол убакта мурда замминистрге чейин бул башка жерде туруп иштеп турган. Андан кийин кийинкилер эмне үчүн барып ошо обсервация турган жерлерди телевидение аркылуу көрсөтүп, условиясын санитар нормага туура келеби деп. Мына биздин урматтуу жарандар барып эле көрдүк го. Анткени условия жок. Умрадан келген биздин улуу адамдар, ата энелер алар эч группа рискке турчу. Келип жатканда кышында алар суук болуп атпады помещениянын ичинде. Бир помещенияда 10-15 адам жатып атса, бир туалет колдонуп атса же душ иштебесе мына контакттын баары. Эми алар жарандар түшүнөт, обсервация келгенде жатыш керек 14 күн. Но условиясын биз даярдап бериш керек эле. Эмне үчүн ошо чыгып, телевидениеге чыгып барып көрсөтүп, момундай мына условия жата турган жер мындай, санитар нормага туура келет деп айтса болот эле. Анда болгон жок. Мен деле бул убакта мен баягы кичине токтолуп кетсем, мен деле мурда госинспекциянын санитарный ветеринарный фитосанитарный безопасный Бишкек шаарынын начальниги болчумун. Ошон үчүн жана коллегаларым бар менен чогуу иштешкен. Биз коллегалар менен чыкканда, өзүм чыкканда бул жака текшерип, дайыма мен телевидение менен жүрчүмүн. Телевизия ачык көрсөтүп, айкын жакшы болсо жакшы, жаман болсо жаман. Мен ушул туура тууралат. Булар эмне үчүн телевидениеге ошо биздин жарандарга ачык көрсөтпөйт?
Ашык көрсөтпөйсүн. Ошонсунда баягы элдер туурамен чыгып атты бул. Эмне кандай жатат? Эми Россиядан келип атты биздин обсервация келип атты жарандарыбыз. Эми аякта жатты бир жай, бир ай, эки ай жатты. Талада жаткандар бар, ачык мына барып көрүп атабыз. Эми алар кыйналып келгенде биз чүндү иштерин чүндүрүп атты. Биздин коллегаларга миң мерте ыраазымын, тажим этем. Ошо иштеп аткан тозуп алып, обсервация жетишкендер барыштарга мен тажим этем. Но биздин руководство, эмне үчүн ошо жерди барып чыгып алдын ара барып көрүп, ошолорду өйдө көтөрүп, өкмөткө көтөрүп, жогорку кеңешке көтөрүп, что мындай үстүндө бизде мен санитарный врач жакты айтайын, мурда госинспекциянын начальниги. Бишкекте бизде көп, бизде мейманканалар, частный мейманканалар көп. Алар инспекторлор карантинде иштеген жок. 50 метрлік, 100 метрлік бар, андан көп 200 метрлік бар. Алар менен сүйлөшсө болот эле мисалы, минимальный оплата менен. Ар комнатада 1 метрлік, 2 метрліктер бар. Алар нарсан контактас болот. Апчырып жаткандарга да жеңил болмок. Эми апчырып жаткандары алар туура түшүнөт. 14 күн жатыш керек. Биздин коллега түшүндүрүп айтып атты. Эми жакында эле телевизор чыгып атат. Апчырса чыкты, алар уже үйгө кетебиз деп. Мен үйгө кетебиздин себебинде да ойлойм. Жаткан жери санитар нормага туура келбесе, конечно кетебиз дейт адамдар жаткан жерлери. Түшүнүү иштерин эмне үчүн келип замминистр мен кайрылат элем. Замминистрге чи, главный государственный санитарный врач Нурбот Төлөшовго сизге да кайрылат элем. Сиз алдын ала департаменттин башка директору менен дейм, өзүңүз телевизияга барып ушулардын алдына көрсөттү, мына жаткан жерин мына даярдап койдук, мына санитар нормага туура келет. Мына биздин жарандар бар көрсө эмне жаман болот, жакшы болот. Алардын туугандары, ата энелери, айылдар, 2-3 айдан мен көрбөгөн балдарын, ушу кыздарын, ата энелери алар күтүп атты. Анан келгенде жаткан жери жанагындай болуп атса, кандай элде нааразылык болот. Алар да түшүнүш керек да. Эми мен кичине кечирим сурайм, баягы кичине эмоцияга, кичине баягы анткени мен түшүнүп атам, анткени биз да алардын ордуна коюш керек. Эми биздин жарандар туура түшүнөт. Келгенде обсервация 14 күн жатыш керек. Жатып, анткени булар. Бул санитарлык правиланы аткарыш керек, анткени 14 күн жатып, Кудай берсе баягы анализдин пациент тапшырып, экинчи жолу тапшырып барып чыкпаганда баары үйлөрүнөн кетип атат. Эми жанагы мен айткан бир вопросту мен баягы суроолорду бизге ушу ооруп калган биздин ушу медицина кызматкерлерине 200 000 беребиз деп сөз болду эле. Чечил деп ушу баары эле билет. Ушу убакка чейин бул чечилген ушу качан тапшырылып булар 200 000 колуна берип карматып телевизиянын көзүнчө элдин көзүнчө көрсөтүп мына 200 000 берип атабыз рахматын айтып эмне үчүн ушу убакка чейин созулуп атат? Мен врачтар менен телефондон сүйлөшүп атам да, сүйлөшкөндө айтылып атпайбы? Булар жөнүндө дагы сөз жок дейт. Жардам берип атканы жанагы эпидемиядан баягы жактан 2-2,5 сом ар бир чыккандарга ачага чыкканда саатына 100 сом төлөп атты, берилип атат. Ал жанан рахмат. Но жанагы ооруп калган 200 000 сом ошойдон ушу убакка чейин ачылбай турбайбы? Беребиз дейт. А качан беретин врачтан баарына суроо болот, булар качан берилет деп. Анткени ошо врачтар менен ооруп чыккан, катуу ооруп чыккан врачтар менен мен да сүйлөштүм, телефон менен сүйлөштүм. Телефон сүйлөшкөндө анткени мурдагы менин окуган студенттерим бар арасында. Да, булар абдан эле кыйналып чыкты, Кудай тоба, Кудай сактады. Мен ушу биздин ушу городской санитарный врачтар ооруп атканда эмне үчүн ушу главный врач Айгүл Бешанайлиевна, сиз да туура түшүнүңүз. Сиз эмне үчүн телефондон ушул делоларын өзүңүз коллегаңыздын ден соолугун сурап койгон жоксуз? Сурасаңыз болот эле. Ошон үчүн баягы көп баягы ушундай вопросторду укканда, конечно, адам ич ачышат. Но бул жерде ушу саботаж кылган министерство здравоохранения мурда иштеп кеткендер. Министр, замы, алар ким жооп берет? Булар ушу мыйзам чегинде жооп бериш керек. Мен ушу сөздүн аягында кичине токтолуп кетейин дедим эле. Ушу биздин системанын врачтарына
Başka kere bağırına rahmat çok işte bizim braçlar menen aldığı cümüşte aparı atsalar. Üçüncü sistemden başka dergerine şu semiyasına köngül etsem. Baldarı sabır etsin. Yemi kudayırsa bağırı jakşı olup da biz çeşeneviz. Rahmat köngül bir kızlarga.